Президент баштаган чиновниктер келип колдоду. Кыргызстан хоккей боюнча акыркы оюнда жеңип 3-дивизионго чыкты. Кыргызстандын хоккейчилери 4-дивизиондун алкагында өтүп жаткан дүйнө чемпионатында Кувейт курама командасы менен беттешти. Оюн жыйынтыгында Кыргызстан Кувейтти 14-0 эсебинде жеңди. Беттешке президент Садыр Жапаров, биринчи айым Айгүл Жапарова, Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров, Маданият министри Азамат Жаманкулов жана башка аткаминерлер келип улуттук курама команданы сүрөп турду. Кыргызстан биринчи беттешинде Иранды 13-2 эсебинде утса, экинчи беттеште Малайзияны 22-1 эсебинде, үчүнчү беттеште Сингапур командасын 15-0 эсебинде жеңди. Турнир жыйынтыгында Кыргызстандын хоккейчиси Чувалов мыкты оюнчу наамын утту. Хоккей боюнча 4-дивизиондун дүйнөлүк чемпионаты жыйынтыкталып, Кыргызстан 3-дивизионго чыкты. Эгерде чачыңыз төгүлүп же сакалыңыз чыкпай жаткан болсо, ички органдарда оорулар болсо, жүзүңүздө угрилер же денеде ак дактар, псориаз жаралар болсо, бир айда 7-10 кг семирүүнү кааласаңыз же 7-10 кг арыктоону кааласаңыз, Америкадан келтирилген протеин же гейнерлер менен машыгып булчуңдарды чыгарууну жана семирүүнү кааласаңыз, аялдар жана эркектерде кездешкен жыныстык ооруларга дары издеп жүргөн болсоңуз, биз менен экрандагы номер аркылуу байланышыңыз. Москва, Питер жана Ош шаарларына 2 саат ичинде акысыз жеткиребиз. Жана башка шаарларга 1 же 2 күн ичинде жеткирип беребиз. Молодцы, ребята, поздравляю вас. Поздравляю. Так, как я обещал вам 4 дня назад, да? 4 дня назад было, да, у нас? 5 дней назад. Каждому из вас с меня приз будет. Приз. Так, главный тренер вы, да? Да. Поздравляю вас. Побольше чуть-чуть. Все, молодцы, ребята. Я еще раз поздравляю вас. Насколько я понимаю, вы на 3-й дивизион переходите, да? Да. Если вы выиграете на 3-м дивизионе, еще больше будет. 2 раза, 3 раза больше будет. Подтягивайте других ребят. Спасибо. Ребята, от лица Федерации, от нашей сборной, огромные слова благодарности нашему уважаемому президенту Садыру Нуржичу Жапарову. Гип-гип! Ура! Гип-гип! Ура! Гип-гип! Ура! Президент кыргыз хоккейчилерин 4-дивизиондогу хоккей боюнча дүйнө чемпионатындагы жеңиши менен куттуктады. Бишкек шаарында 8 мартта 4-дивизиондогу хоккей боюнча 2022 жылдагы дүйнө чемпионаты жыйынтыкталды. Президенттин маалымат кызматынан кабарлашкандай, Садыр Жапаров жана өлкөнүн биринчи айымы Айгүл Жапарова Кыргызстан менен Кувейт курамаларынын ортосундагы турнирдин финалдык беттешин трибунадан көрүүчүлөр катары көрүштү. Улуттук курама Кувейт командасын 14-0 эсебинде жеңип, аны менен бул дүйнө чемпионатында биринчи орунду ээледи. 4-дивизиондо чемпион болгон Кыргызстандын курама командасы эми эл аралык хоккей федерациясынын колдоосу алдында 3-дивизиондо ойнойт. Сыйлыктарды тапшыруу азымы аяктагандан кийин мамлекет башчысы Кыргызстандын командасынан кийим алмаштыруучу жайына кирип хоккейчилерибизди чемпионаттагы ишенимдүү жеңиши менен куттуктады. Садыр Жапаров спортчулар менен баарлашууда улуттук кураманын жеңиши бардык кыргызстандыктарга кубаныч жана сыймыктануу тартуулаганын белгиледи. Президент өзүнүн атынан бардык команда мүчөлөрүнө, машыктыруучулар курамына жана улуттук кураманын дарыгерлерине акчалай сыйлыктарды тапшырды. Белгилей кетсек, үстүбүздөгү жылдын 3-мартынан 8-мартына чейин Бишкек шаарында 4-дивизиондун командалар арасында хоккей боюнча дүйнө чемпионаты өттү. Бул республиканын аймагында өткөрүлгөн спорттун олимпиадалык түрү боюнча биринчи дүйнөлүк чемпионат болду. Турнирге Кыргызстан, Кувейт, Сингапур, Малайзия жана Ирандан 5 курама команда катышты.